Менин иштерим жакшы эле, бияк жакшы экен аябай. Мага жакты. Иштерим жакшы, кыйналбай элемин. Ошол жакшы экен. Заграның жазатсаң, мен бир жети сегиз кыз алып келмекмин, бирди эмес, жети сегиз кыз тартмакмын да биякачы. Чтобы өзүм кругум өзүм менен болуп, чогулуп тургандай. Подружкаларымды да чакыртмакмын, алар да келебиз дегендей кылып атышат да. Баарын чогултуп алып, чогуу жүрүп. Ошол жыргал экен биягы, блин, жалеть этпейт экенсиң. Кыргыздын балдарын вообще унутат экенсиң. Кыргыздын балдары кереги жок болот экен. Азыр бир түрк менен мени жакшы көрүп калыптыр, эле ухаживать этип жүрөт. Неме, заводу бар экен, мебель чыгарган, мебельный. Өзүнүн бүт эмне десең, ошону кылып атат азыр. Бирок эч бир повод бербей элем да. Артыман чуркап, любой нерсени кырып кылып, жумуш караштырып, мени менен чогуу тияка барып, бияка барып, тамактандырып, бүт кылып атат. Ошол жыргал экен бияк. Просто Кыргызстанда баркымды көп адамга билгизбей жүрүптүрмүн да, бияктан өлүп барктуу болот экенсиң. Адам өзүнүн баласы, дальше сени да уважать этет экен да элдер. Ошол. Таркатып коюңуздар бүт эмелерге, Фейсбук, Инстаграмдарга. Өзүнчө Кыргызстанды тоготпой, кыргыздын жигиттерин тоготпогон маймыл кыздар чыгыптыр.